Салам, кыздар! Мен сиздерге бүгүн омега 3, 6, 9 жөнүндө айтып бергим келет. Бунун комплекстүү действиясы жөнүндө. Бул составында өсүмдүк майлар бар. Булар антиоксиданттык таасири бар, карылыкты алдын алат жана териге жакшы таасир этет. Составында бул жерде лёндун, балыктын жана амарант менен ашкабактын майлары бар. Ашкабактын уругунун майлары, булар аябай цинк неме көп составында. Булар кан тамырларды эме кылат, бекемдейт жана алардын эластичностун жакшыртат. Мына, сиздерге мүмкүн болсо, экөө алсаңыздар болот, себеби бир курс алыш үчүн жок дегенде экөөнү алыш керек. Анан бул составы аябай жакшы. Бул холодный отжим дегенде гана ушул майдын таасир этет, баягы лёндун. Калган ал рыбий жир, ашкабактын эмелери сонун. Эми бул эменин эмнеси жакшы? Бул өтө сапаттуу. Мына, көрүп турасыздар, продукция. Анан буну көпчүлүгү эме деп колдонгондон кийин баягы кыжаалатчылыгы жоголуп, чачтары түшпөй, чачтары жумшак болуп, ичи өткөндөр мындай уже ичи каткандар нормальный болуп, анан иммунитетин көтөрүп. Мына, көрүп турасыздар, айрыкча мына кожанын баягы жарылган. Эмне үчүн кожага жакшы таасир, эмне үчүн чачтарга билип атабыз биз, тырнактарга? Себеп бул омега 3, 6, 9 на клеточном уровне жардам берет. На клеточном уровне деген бул сиздердин ар бир организмиңиздин ар бир клеткасына таасир тийгизет, ар бир клеткага керектүү зат. Мына, казактар, орустар колдонуптур, кыргыздар да колдонгондор бар. Бул аябай баягы кан айланууну жакшы кылат, баш ооруларды эме кылат. Даже кош бойлуу учурунда, 6 айдан кийин баягы уже балага кошумча тамак бергенде уже кошуп берсе болот, эмизген учурда ичсеңиздер болот балаңыздарга, аябай пайдалуу. Билесиздерби, союз маалда балыктын майын берет эле, ал аябай сасык болчу же тиш кыйын эле. А бул жерде балыктын да майы бар, лёндун. Лен вообще незаменимый да. Лёндун составында дагы именно омега 3 бар да. Бул растительный омега 3. Сиздерде животный дагы, растительный дагы бар. Аябай, мына, байкап атасыздар, мына, аябай чачтары, тырнактары жакшы болуп атат. Бул байкалганы ошончолук. Ички денебизди биз байкай албайбыз, бирок секин секин иммунитет көтөрүлгөнүнү, баягы хронический ооруларыңыздар жоголуп, кыйла организм жакшырганын, жашарганын байкайсыздар. Бул болгону азыр аябай акция менен келип атат, 479 сом. Сиздерге 124 сом кэшбек менен келет, где-то 350 сомго келип калат экен. Вообще сонун. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Ушул омега 3, 6, 9 сөзсүз колдонгонго аракет кылыңыздар.